Бул мен аскерге келгенден бери автомат менен аябай дос болдум. Күзөткө чыкканда да көтөрүп чыгабыз. Бул автоматы АКМ 74 дейт. Автомат Калашников модернизированный. Бул автомат аябай күндө көтөрүп чыгабыз биз күзөткө курал. Салмагы канча? Салмагы 3 кг болот да. Магазин 60 ок салынат. Мынусу столная крышка. Крышка деп коёт, стол жаап турат. Возвратный механизм, затворная рама, газовым поршнем. Мунусун газовый поршень дейт. Мунун болсо газовый трубка дейт, ок атканда газ ушака келет да. Мунун ичинде болот. Мунун болсо шомпол дейт. Шомпол бул атайын баягы автоматты ок атып келгенден кийин ичин тазалап турабыз, шомполун салып. Канча убакта бир тазалап турат? Биз кызматка чыгып келген сайын автоматтын ичин тазалап турабыз. Пырсырлар түшүп, немет кылбасынчы. Куралды өз жакшы таза карбаш керек да. Биягы болсо CVO дейт. Мунусун CVO дейт. Бунусу приклад дейт биягы. Бул пистолетная рукоятка дейт. Автоматта бул өзүндө эки механизм гана болот. Возвратный механизм, анан ударно-спусковый механизм деп эки механизм болот автоматта. Азыр мен силерге муну жөн эле көрсөтүп бердим, азыр өзүмдүн өнөрүмдү көрсөтүп, баттан чачып көрсөтүп берем. Макул, жарайт. Кол чаап коёлу урматтуу жоопкерлер, коноктор. Секунда бир кол чаап койду, баракелде. Мынакей. Кыргыздын бүркүттөрү ушундай урматтуу теле көрүүчүлөр, угармандар 10 секундада ушул автоматты ары бери кылып, эми мына кудай бирсе жыйынып атабыз кайрадан. Армияга келген солдаттардын ар бирөөндө ушундай куралдар бар, өзүлөрүн. Өзүлөрү ошол куралды тазалап алып, жандарында көтөрүп жүрүшөт, алтым ошогу менен. Күндө күжүр менен кызматка чыгышат. Ушу биз өзү жашап жаткан аскер шаарчасын кайтарабыз биз. Көзөмөл өткөрүү жайын, департаменттин штабын, ушу биздин 3-чү ротанын жоокерлери чыгып кайтарат. 1-чи саптык батальондун 1-чи 2-чү роталары конвой менен кызмат кылат. Алар сотторго баа, соттолгон адамдарды конвойлоп, сотторго алып барып, түзөтүү мекемелерине жеткирип ошондой кызмат кылышат. Биз 3-ротанын жоокерлери ушу өзү жашап жаткан аскер шаарчасын кайтарабыз. Азамат, бар болгула.